إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. О Аллах Таалага ыйман келтиргендер, Аллах Тааладан чындап корккула жана бул дүйнөдөн мусулман, муахид, Аллахтын жалгыз өзүнө гана, Аллахтын бир өзүнө гана сыйынуучу пенде болуп өткүлө дейт. Өткөн салихиндерге бир туура эмес иш жасап кое турган болсо же бир туура эмес аракет кылып кое турган болсо, бирөөсү насаат кылып, иттакилла, Аллах Тааладан корк десе, жүзү өзгөрүп кетет экен. Жүзү өзгөрүп кетет экен, жүзү кубарып кетет экен. Азыркы кезде бизге Аллах Тааладан корккула десе, могул жерге конгон чымынды мындай эле учуруп койгондой мамиле кылабыз. Аллах Тааладан бардык инсан баласы коркот. Асмандар, жер, баарысы Аллах Тааладан коркот. Баарыбыз Аллах Тааладан коркуубуз керек. Бул коркуу ибадат, коркуу сүйүү, үмүт. Мына ушул нерсе биздин ибадатта, мына ушул нерсе биздин жүрөктө болгондо, биздин ибадат туура болот жана калыс Аллах үчүн кылынган болот. Аллах Таала ыйык Куранда айтат: Инна арадна ал-аманата ала с-самавати вал-арди вал-жибали фаабайна ан яхмилнаха ва ашфақна минха ва хамалаха ал-инсан иннаху кана залуман жахула дейт. Биз чындыгында мына ушул дин аманатын, шарият аманатын, таат ибадаттар, парз ибадаттар аманатын асмандарга, жерге, тоолорго сунуш кылдык дейт. Силердин үстүңөргө түшүрөйлү десек, алар Аллах Тааладан коркуп, ошол шариятты көтөрүүдөн коркуп баш тартышты дейт. Акырында инсан баласы муну көтөрүп алды, мойнуна алып алды дейт. Инсан бул наадан, жахил дейт. Наадан болуп калуудан, жахил болуп калуудан, эң негизгиси динине жахил, шариятына жахил болуп калуудан Аллах өзү сактасын. Буга бир мисал: эгер сиз колуңуздагы бир көзгө көрүнө турган, колуңуз менен мындай кармасаңыз, колуңузга илине турган бир акчаңызды же бир мал мүлкүңүздү бул жашоодо ишенип жүргөн жакын бир адамыңызга тапшырсаңыз, ошол инсан бир канча убакыт өткөндөн кийин ошол мал мүлкүңүздө, ошо тапшырган аманатыңызда сизге кыянат кылып кое турган болсо, сизге бир алдамчылык мамилесин жасап кое турган болсо, ал инсан сизге ким болуусуна карабастан, тууганыңызбы, жакыныңызбы, ким болуусуна карабастан мамилени үзөсүз. Дайым аны бирөөлөргө айтасыз, мамилени үзөсүз, токтотосуз. Сизге бир дүйнөлүк бир аманатта кыянат кылып койгондугу үчүн. Туугандар, бул шарият, мойнубузда Куран, сүннөт, бул өтө бир чоң бир неамат, бул аманат. Муну канчалык көтөрүп атабыз, Аллах ар бирибиздин амалыбызды өзү жакшы билет. Эми биз карабайбызбы, бир бул өлүктөрүбүздү арабыздан бирөө өтсө, алып барып көмүп жатабыз, канчалык шариятка ылайык көмүп жатабыз, той кылып атабыз, тоюбуз канчалык шариятка ылайык болуп атат, бул амал кылып жатабыз, ушу амалдарыбыздан той кылганда, өлүгүбүздү көмгөндө же бир жакшы ишибизди жасаганда, же бир айткан сөзүбүздү жасаганда канчалык Куран сүннөткө дал келип атат же канчалык Аллах Таала бизден ыраазы болду, мына ушул нерсенин суроосуну ар бирибиз өзүбүзгө берип, жыйынтык чыгарып алышыбыз керек. Анткени бул парз ибадаттар, бул дин, бул шарият, бул аманат экен. Биз душманды алыстан издебейли. Аллах Таала Куранда: Шайтанды ачык душман деген, шайтанды ачык эле душман деди. Эми экинчи бир душманыбыз бар, биздин өзүбүздүн койнубузда эле ушу нәпсибиз. Инсан баласынын нәпси эч качан инсанды жакшылыкка буйрубайт экен. Бул нәпси каалоо деген нерсе эч качан тойбойт. Качан бул тоёт? Бул тозок отуну көргөндө тойбосо, башка убакытта мал мүлккө дагы, бала чакага дагы, аял кишиге дагы тойбойт. Бул инсан, мына, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: инсан картайган сайын, жашы өткөн сайын эки нерсе чоңоюп бара берет инсанда дейт. Өзү инсан жашы өткөн сайын куюлуш керек го, мындай токтонуш керек го. Инсан дейт, жашы өткөн сайын эки нерсе чоңоет дейт. Арзу кыялды кылат, тулул амал, арзу кыял кылат. 70теги же 80ге кирген адам менен сүйлөшсөңүз, 100 жылдык планы бар, 100 жылдык планы бар. Ушул нерсе инсандын эмне, арзу кыялын эмне, ушул арзу кыял инсан картайган сайын инсанда өсүп бара берет дейт. Жана айтканыбыздай эле, дүйнө матаун калил, аз гана пайдалана турган нерсе. Жана экинчиси, дүйнөгө болгон сүйүү, бул шахват, бул эч качан тойбойт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Инсан көзүнүн эмне, кабыр топурагы тойгузат», — деп бекеринен айткан эмес. Ошондуктан инсан бул аманатка канчалык амал кылдык, канчалык Аллах бизден ыраазы, ар бир инсан өзү таразалап алсын. Абу Хурейра радиаллаху анхудан риwаят кылынган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ад-дуния сижнун лил муъмин ва жаннатул кафир». Бул дүйнө капырдын бейиши, жаннаты жана момундун тозогу деди. Ушул хадиске байланыштуу бир окуяны келтирсем, имам Мунауи рахимахулла бир окуяны келтирет. Хажар ибн Аскалани рахимахулла, шейхул ислам рахимахулла, ушул чоң аалым бир күнү бир топ адамдар менен базар аралап басып калды. Базарга кирип барып, бир май сатып отурган яхудий кишиге жолугуп калды. Жанагы яхудий: «О шейх, силердин пайгамбарыңар Мухаммад бул дүйнө момундун тозогу, капырдын бейиши деген экен. А мени кара, мына мен кедеймин, үстүм бир жаман, кантип эле мага бул дүйнө бейиш болсун? Кантип эле бул дүйнө, мына сен жакшы кийинип алыпсың, приятный кийинип алыпсың, кантип эле сен үчүн бул дүйнө тозок болсун?» — деди. Ошондо Хажар ибн Аскалани рахимахулла жооп берип айткан экен: «Бул дүйнө мени эртеңки күн күтүп турган бейиштеги нерселердин алдында, Аллах Таала биз үчүн, момундар үчүн даярдап койгон нерселердин алдында бул дүйнө тозок. Ал эми сен үчүн Аллах Таала тиякта даярдап койгон нерселердин алдында бул дүйнө сен үчүн бейиш», — деген экен. Ошондуктан ар бир инсандын акыр акыбети бейиш менен бүтөт же тозок менен бүтөт. Инсанда ыктыярдуулук деген нерсе бар. Каалаганыңды жаша, каалаганыңды жаса, жакшы амал жаса, жаман амал жаса, баары бир бир күн келип жооп бересиң жакшы жаман амалыңа дегендей. Аллах Таала баарыбызды билип билбей жасаган ката кемчиликтерибизди, туура эмес иштерибизди Аллах Таала өзү кечирсин. Аллах Таала жалпы мусулмандарга жардам берсин. Баарыбызды кайгы кападан, ар кандай бале кырсыктардан өзү сактасын. Ар кандай уруш жанжал, тынчтык, мына, Аллах Таала тынчтык берсин. Уруш жанжалдардан, жамандыктардан Аллах Таала өзү сактаган болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله أعلم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.